Музыка сыйлыгы 2023. Жылдын мыктыларын тандоо салтанаттуу аземи. Керемет образдар менен коштолгон кызыл килем. Күйөрмандарга толгон зал. Сиз сүйгөн хит ырлар. Өзгөчө майрамдык атмосфера. Кыргыз эстрадасынын каймактары бир сахнада. Баарыңыздарга саламатсыздарбы дейбиз. Кутман кеч, эми кеч болуп калды да. Бүгүн мына баарыбыз чогуу ушул жерге чогулуп алып, Музыка сыйлыгы 2023, жыл бою ким мыкты болду, ким айырмаланды, ошонун баарын аныктайбыз колдон келишинче. Бул кызыл килемдин алдында кызматта сиздер менен Мыктыбек Мукаев, анан мен, Актан Рыскелдиев болом. Бизге бир кол чаап коюңуздар. Силер курткачасыңар, биз костюмчан үшүп атабыз, бизге тең күч керек, ошондуктан кол чаап туралы келиңиздер. Сиздердин кол чабыңар бизге жылуулук берет деп ишенели, бирок жылытпайт анча деле. Биз акырындан чакыра берди окшойбуз, эгерде даяр болсо. Ооба. Мына сага башталды окшойт. Бул машина. Жылдын мыкты дуэти номинациясында номинанттар бул Тотомидин байкебиз менен Сурма аттуу кызыбыз. О, кол чыгып чабуулар келатат, бар бекен? Чыгып келатат, Тотомидин байке экен. Экөөнүкү окшош эле экен, э? Жакшы. Жылдын мыкты дуэти. Тотомидин байкебиз жана Сурма, кол чабуулар. Вау, ну ничего себе! Жаркырайсыңарбы? Макул, Сурма алтын балык экен, сизчи? Алтын акула. Май чабак го деп кой. Сонун, костюм сонун. Бул менин оюмча, баягы кадимкидей эле заказ, буйрутма, э? Канча сом кетти? Эми аны өтө деле эмес, эми өзүчө секрет болсун. Бартер окшойт, э? Жылдын мыкты дуэти деп кетип атасыздар. Утулуп калсаңыздар, ызы чуу кылбайсыздарбы? Могу блескаларды чачып ийип, бир нерсе кылып. Жок, андайбыз жок, коркпойгула. Тынч элесиздер, э? Эң башкысы, жакшы маанай менен келип алышты. Мына бүгүнкү биздин кызыл килемибизди сонун ачып бердиңиздер, жаркырап, элдин баары ушул жерден сонун маанайда тосуп алды. Анан силерге ийгилик каалайлы, ийгилик каалайлы. Кудай буюрса, эми жеңип калыңыздар дейбиз, татыктуусу жеңсин дейбиз, ошентсе деле, э? Ооба, ичкери кире бериңиздер, ичинде сиздерди буюрса жакшынакай сюрприздер күтүп Кол турат. чабуулар. Кол чабуулар. Тотомидин байкебиз жана Сурма, кол чабуулар болсун. Биздин кийинки жылдыздарыбыз келатат. Эң мыкты кавер аткаруучулардын номинанттары экен. Айтурган Абдыразакова, Саадат. Саадат Жыргалбекова, Айтурган Абдыразакова, кол чабуулар. Ай, ай, светофорлор, бери келгиле. Бияка келгиле, биз жөн эле турган жокпуз да. Саламатсыздарбы? Вау. Бүгүн шок кыласыңар го силер бизди баарыбызды. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Маанай жакшыбы? Сонунбу? Ийгилик каалайбыз албетте. Анан кызыл, анан ак болуп кийинип алыпсыздар, э? Көйнөктөрүңөр кимдин көйнөгүнө кавер болуп атат ошондо? Бул жагы авторский болуп калды. Авторский, э, өзүңөрдүкү, э? Наконец то авторский бир нерсе бар экен, э? Всё, куттуктайбыз, жакшы. Сиздики жылтылдайт экен, сиздики апапакай экен, иши кылып. Ойлаңыздар, э, сиз булгап албаңыз, э? Кол чабуулар. Узаталы келиңиздер, үшүүңүздөр, кол чабуулар болсун. Вау, Гелендваген менен келишти, э? Ким десеңиздер, Зарлык Камбаралиев, Айганыш Абдиева. Оо. Кол чабуулар, биздин дебютанттарга кол чаап коюңуздарчы, келиңиздер, кана. Бул жерге келип бериңиздер. Келиңиздер. Бул жерде Нарын Сүйүнтбеков, Нурила. Жана албетте Ассалам. Үмүт. Кандайсың, жакшысыңбы? Үчүңөр, сен ортого келип алчы, кел, ата, ушундай болсунчу мына. Кол чабуулар. Сен жанындагы кыздын аты? Нурила. Жакшы. Нурила жакында эле Караколго концерт берген, ошон үчүн билебиз. Барганбыз биз балдар менен да. Нурила айым, кандайсыздар? Баарыңар бир Гелендваген жалдап келдиңиздерби же кандай болуп калды бул жагы? Үмүт эже жалдады. О, ме, экөөңөр утулуп эле берип койгула, чын. Гелендвагенге күнүгө түшүп аттыңар беле? Мына Үмүт эжеке силерге сонун ушундай акырындан эмне деп койчу эле? Акырындан жол көрсөтүп атат. Жол көрсөтүп, акырындан кичине мындай коррупция кылып, мен силерди Гелендвагенге түшүрөм, силер мага берип койгула деп. Тамаша, албетте, татуу жеңсин дейбиз. Нурила, бул жигиттин атындагы өзгөчө ат. Өткөндө өзүнөн да сурагам, эмнеге Нарын, нарындыксың десем, Токтогулдан болом деди. Мына көрсө, нары суусу Токтогулга барган жерден, анан өмүрү Нарын дайрасындай узун болсун дегендей, жан дүйнөсү терең болсун деген ниетте Нарынбек, Нарын аттуу жигит. Ал эми жанында турган Үмүт эжекебиз, эми дебют, мыкты дебют. Кудай буюрса, 2024 жаңы жылда ушул дебют деген ат сиздерден албетте алынып, андан ары жылдын мыкты ыры, жылдын мыкты хити, клиби же деген балким жакшы айымы. үмүтүбүз бар. Айымы деп сага айтып койдум, кечирип кой. Всё, Жылдын мыкты. Образдар боюнча сөз кылалы. Кимдики канча сом, эмне болуп тигилген, атайын буйрутмабы же жөн эле мындай эле кийип шашылыш болуп калдыбы? Сиздин образыңыз боюнча. Бул жактан баштабайлыбы? Эмнеге? Меники секонд хенд деп коебузбу? Келиңиз. Мен мыкты дизайнер Осмон деген жигитке. Тиктирттиңиз, ооба, жакшы. Мына дизайнерлер менен иштешет экен го, дебют Нурила болсо дагы. айым, сиздики? Меники деле, бирок дизайнердин атын айтпай эле коеюн. Эмнеге? Башкалар да тиктире. Издөөдө жүрөбү ал дизайнер же кандай? Ал качып кеткен да. Кредити бар. Кредити бар. Всё, жакшы. Биз илгери тамашоодо дебют кылганда атамдын көйнөгүн, байкемдин туфлин кийип чыктым эле. Азыркылар кыйын. Нарынбек, сизчи? Биздики эл катары. Всё, кол чабуулар. Буюрса, мыктысы жеңет деген ишеничтебиз. Үшүбөй ичкериге киргиле, а биз үшүгөнгө даярбыз. Бара бериңиздер. Үмүт, Нарын Нарынбек. мырза, анан албетте Нурила. Нурила. Мен фит менен келдим. Бул эмне машина экен? Кайсы депутат үйүнө жөө кеткен ошондо деп коебуз. Мына эми келе жатышат Зарлык Камбаралиев, Айганыш Абдиева. Кол чаап тосуп алгыла. Каяк? Бас бияка. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жакшы, биякта мындай убактылуу парковка, андан кийин жака кирип кетет. Айганыш таластык экени сразу билинип калды, э? Монтү. Машинасынан байкадыңарбы? Полностью тонировка экен. Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Кычырайсыңар, катуусуңар. Эми албетте биз сиздерди көптөн бери билебиз. Көптөгөн дуэттарларыңыздар бар, көптөгөн фантастикалуу ырларыңызды мына Зарлык мырза жазыптыр дегендей, айтор аябай чындыгында эли шаркак болуп, ушул биздин эстрадабызда сонун иштеп келе жаткан кезиңиздер. Анан бүгүн жылдын мыкты дуэти номинациясына илиниптирсиздер. Шанстар кандай деп ойлойсуз? Саламатсыздарбы? Баарыңыздарга биринчиден чоң салам. Көргөнгө кубанычтабыз. Шанс боюнча айтсам, эми баардыгы биздин ушу бизди колдогон, бизди көргөнгө, концерт көргөнгө келген биздин элибизден дагы көз каранды деп ойлойм эң биринчиден. Ошондуктан жакшы ниет кылып туралы. Буюрса утабыз деген ниетиңиздер бар. Канча кишиге билет саттыңыздар? Канча туугандарды чакырдыңыздар бүгүн? Баарыңыздарга салам. Негизи билет саткан жокпуз. Чыныгы көрөрмандар баягы өздөрү колдоп, коштоп келди го деп ойлойм. Биринчи жолу дуэтке кирип аткан экенсиңер да. Эмки жылы көбүрөөк киши алып келсеңер, көп киши менен алып кетишиңер мүмкүн да. Кыргызстанда ошондой киши көбүрөөк алып келиш керек да. Тамаша. Утулуп калсаңар эми Зарлык ыйлаба сен, Эми Айганыш, Айганыш Айба эми. братанды билебиз. Өзү чындыгында күчтүү дегендей. Тамаша, албетте. Акырындан өтө бериңиздер. Кийинки Негизи машина эле бизге тиякта пробка болуп калды окшойт. Кийинки машина кимдики болду экен? Кимдики деп ойлойсуздар? Ким келип калат деп ойлойсуздар? Азыр жылдын мыкты клиби номинациясынын, так, биз көрөлүчү кимдер экен? Ким келди? Ким келди? О, Гүлназ Шыныбек кызы. Ой, а. Данияр Эрматов, Кыз Сайкал Кабылова. Жылдын мыкты клиби номинациясы. Мессага. Ой. Бул жагы Голливуд болуп кетти го, э. Үф, үф, келгиле бул жерге. Да, Голливудда бир китаец тартылып калат го ортосунда, ошондой болду эле буяк. Ой, быйыл тойлор катуу болуптур, мына. Сразу билинет да, мына кийимдеринен, баскан турганынан Даниярды эле карабайсыңар, мына. Өмүрүндө мындай костюм, кымбат костюм кийип көргөн эмес негизи. Кандайсыздар, кандай келип алдыңыздар? Чогуу келели деп чечтиңерби же? Ооба, жакшы келип алдык, рахмат. Баарыңыздарга чоң салам. Көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Анан ошол эки сулууну ала келдим. Биргеликте эле кирели дедик, себеби күн сайын эле чогуу жүрөбүз дегендей. Кимиңиздер утайын деп атасыздар же баарыңар эле уткуңар келип атабы же мага кереги жок дегендер Негизи барбы? аябай өзгөчө да. Бул жылдын мыкты клибинин номинанттары үчөө тең өзгөндөн болот. Кол чабуулар. Үчөө тең өзгөндөн, анан Шермелештер эле туурабы? Ооба, өзгөн өнөрпоздору жанагы «Алма берсең колума, колума, колума» деген тытышат булар. Инстаграмга эки капталга кыздар, эркектер тууралуу ырдаган силерсиң. Жакшы. Өткөндө Данияр өзү айтып калды эле: «Мен утулуп калсам, эчтеке болбойт, анткени өзүмдүн карындаштарым, өзүмдүн кесиптештерим, мен ыраазы болом», — деди эле. Так что нормально. Деп туруп утуп алса деле Данияр бүгүн утпайт деп салгансың. Ооба, ушу эжелериме өрдүм деп жүрөйүн. Образдар боюнча кыздардан сурайлы: каяктан тиктирдиңер, кимдин образынан илхом алдыңар? Кыз Айкал жооп берсин. Негизи эле мен мындай жылтырактарга жакынмын. Анан ушундай материал тандап эле, өзүм фасонун айтып эле тиктирттим ошол. Кимге? Акимова деген. Жакшы, Акимова аттуу дизайнер кызыбыз бар экен. Так, бул Голливуд жылдызы эмечи. Канча эчкини сойдуңуз бул үчүн дегендей. Так, эчкиден мурда, чындыгында баягы Голливуддагы кызыл килем, Оскар сыйлыгындагыдай болуп атат. Ошон үчүн сизден дагы сурайлы: бул эмне болгон образ, кантип, ким чечти? Чоң рахмат. Негизи КТРКдан чалышканда ушу Голливуддагыдай кылып даярданабыз дегенде, демек, Голливуддагыдай болуп келишибиз керек экен деген ойго келдик. Анан образдын автору болсо Айтурган деген көпчүлүк тааныган дизайнер, мыкты чыгып келаткан, элибиздин мындай бычакка сап кыздарынан. Тааныгандар барбы? Я, анакей. Неме боюнча айта кетсеңиз, бул эмненин териси бул же жөн эле мындай элеби? Жок, биз негизи экологияны колдогон адамдарданбыз, андыктан эч ким, эч кандай эчкилерге, койлорго зыян келтирген жокпуз. Жасалма, э? Мадинага барып эле мына рулон рулон турган койлорду сойдук. Всё, жакшы. Сиз Голливуд десеңер, Данияр мырза Болливуд деп түшүнүп алыптыр дагы, анан индийский актерлорду качты эле карабайсыңар, ушунчалык катуу. Кол чабуулар болсун: Данияр Эрматов, Кызтай Калкабылова, Гүлназ Чыныбек кызы. Төргө өтүңүздөр. Кийинки бизде сюрприз бар экен. Бул кайсы ырчы машинеси бузулуп калды десеңер, бул качкыла, качкыла, биз деле көрөлү. Бул Бакас турбайбы, жөө келген турбайбы, молодец. Вау, Бакас! Кол чабуулар! Биздин эстрадабыздын эң эпатаждуу ырчысы, эч нерседен тайманбайт, эч кимге ээ жаа бербейт. Келиңиз бул. Сен, сиз бир музыка, сиз бир клоунду тоноп кеткенсиз го көчөдөн кетип баратып эле. Бир клоунду, анан бир блатнойдун бутун чечип алыптыр да. Бакас мырза, сиз жанагы тиги кадимкидей эле кутучу адам менен келбедиңизби? Мындай белек катары жылдын мыкты ырчы айымына белек окшойсуз сиз. Утуп калсам, мына, Бакас, сизге белек депчи. Так, кеттик. Туфли каяктан бул? Бул Митхун Чакрабортиники. Анын буту деген 45-размер, могу 39 болуп атпайбы? Кыскарттык да муну. Так, бул болсо эми буйрутма экен, аны түшүнүктүү. Бирок буту цыгандарды тоноп кеткендей эле экен, э? Цыгандардан мурда бул Бакас менен бирөө мушташса, ай, байкуш, май ит эле болду го дейм. Карачы, мындай темир менен тепкен да бул ажыдар менен. Жок, да, өзүм араң жүрөм. Давай, давай, тээп көр. Бул көптү көргөн негизи. Давай, Бакас, неме боюнча, номинация боюнча кандай оюң бар? Утам деп атасыңбы же утулуп калсаң эмне кыласың? Утсаң, кимге биринчи сүйүнчүлөйсүң, кантип майрамдайсың? Эми тагдырга жазылган көрөбүз. Туура. Баардык нерсе бир Кудайдын алдындабыз. Молодец. Мына могу келген эл чечет ким мыкты болот. Башкысы номинация эмес, башкысы катышуу. Азаматсың. Элдин маанайын көтөрүп, элге позитив берүү. Всё, башкага бере берели анда. Эң биринчи элдин маанайын көтөрүү сизде жакшынакай аткарып бердиңиз. Буюрса, маанайды көтөрдүңүз, андан ары Жылдын мыкты мырзасы, кол чабуулар. Ырчы мырзасы, э? Кийинки Жылдын мыкты ырчы айымы дейт. Вау, жылдын мыкты ырчы айымы. Катуу, катуу, ай. Могу байке эле бүт баарын ташып атпайлыбы жантан бери, э? Кол чабуулар, Алтынай, Асель Кадырбекова жана Каныкей. Үчөөнүн стили үч башка го ырдаганда негизи. Кийингени кандай болду экен, бир байкайлычы. Урматтуу телефону бар фотографтар, жолду ачып коюңуздар, биз деле көрүп коелу. Мына келатат. Каныкей, Асель Кадырбекова, Алтынай. Вау! Да, кол чабабыз. Келиңиздер, кана, кана, кана. Браво. Келиңиздер. Вау! Красная шапочка, снежная королева, анан Малефисента деп коюңуз. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Үчүңөр машинеден кырыла кеткен жоксуңарбы? Голливуд киносунда жанагы шпиондордун ролун аткаргандардай болосуңар. Ангелы Чарли. Ангелы Чарли. Так, ар жактан баштай берели. Кандайсыз? Баягы күнү интервьюда айтып аттыңыз эле, буюрса таң калтырам депчи. Ошондо бул образды кандай даярдадыңыз? Каяктан, кайсы дизайнер белгилүү? Болушунча эми мындай сулуу болуп келгенге аракет кылдык. Элде жок деген Айнура деген кыз тигип берди. Элде жокпу аталышы, э? Элде жок деген бренд. Элде жок, бирок менде бар деген туурабы, э? Жакшы. Келиңиз, кийинки Каныкей айым, сиздин Кеттик, Каныкей. Меники ичимдеги көйнөк, Замира Молдошевага таандык, аны ичинен көрөсүңөр. Замира Молдошеваныкын кийип келип бердиңизби? А өзү эмне кийип жүрөт азыр деген. Жакшы. А шляпа болсо? Шляпаны белек кылып берген бирөө, Зара фирмасына таандык. Жакшы. Так, Асель, келиңиз. Эми сиз атайын даярданып келиптирсиз, караңызчы. Алтынай кызыбызга караганда атайын шуба кийип, эми декабрь экени эсиңизде экен. Мындай апалар билинип калат да сразу элечи. Ден соолукту карай башташат дегендей кичине. Келиңиз, Асель апа деп. Ооба, мен негизи аябай өшүкчөлмүн, тыңмын, ошонго бут кийим, туфли кийген жокмун, жылуураак болсун деп. Еще гамаш бар да. Ай, рахмат. Рахмат. Кана, ким айтып атат буякта? Тигине эжекем айтып атат тигил жактан. Рахмат, рахмат. Все, кыздарды кое берели үчтүппү, э? Каныкей, Асель Кадырбекова, Келгиле, Алтынай. Жылдын мыкты хитери деп номинациясы азыр бизге келет экен, күтүп атабыз. Жылдын мыкты хитери. Алардын арасында кимдер бар болчу десеңиздер, Айгерим Эшим, Улан Осмон уулу, Суран Садвакасов. Точно эле бир машина ташып атат жантан бери. Мына сага Айгерим Эшим. Ой. Көз мончок келатпайбы алдында. Суран Садвакасов жана ошондой эле Улан Осмон уулу, кол чабуулар. Мына жана айтып аткан эле Голливуд деп, а бул уже Кытай кинофестивалына келаткандардай эле, карасаңыздар эми. Келиңиздер, бул жерге туруп коюңуздар эми. Улан мырза, кириңиз. О, алейкум ассалам. Бул жерге, бул жерге, бул жерге. Ассаламу алейкум. Келиңиздер. Булар акылдуу экен. Булар куртка менен келишиптир. Буга чейинки кыздарга караганда, ырчыларга караганда кандайсыздар, жакшысыздарбы? Суран байке. Кеттик. Хитры. Каяктан эмне болуп пайда болуп калган ыр, сизге эмне алып келди деген ниетте келиңиз. Зарыкканда чыгармасы, Аскат Жетиген уулу деген автор менин инем, ошол инемдин Зарыкканда чыгармасы быйылкы жылдан ошол хитрлардын катарында ат салышып, азыр жалпы жамы журттун алдында ушинтип сыймыктануу менен турабыз. Жакшы. Жаштарга орун беребизби же? Албетте, баардыгына даярбыз, орун берүүгө дагы. Кол чабуулар сурам Айгерибизге. Ыраазычылык билдиребиз. Айгерим, келиңиз, Нарындан келдиңиз окшойт, э? Келиңиз. Образыңыз каякта? Көйнөк чоң кыздай эле келатасыз, боомдогу, келиңиз. Образым бияктан эле атайын тиктирип келдик. Ошо биз деле элдей болуп кичине жакшынакайраак болуп келе эледик. Жакшынакайраак. Жакшынакай элесиз негизи эле. Так, Улан мырзага суроо берели албетте, сиз дагы бүгүн ат салышып атасыз. Кандай дейсиз? Шанстар кандай? Эми ушу быйылкы жылы жазган эмгегибиз текке кетпей, элдин жүрөгүнөн орун алып, ошо эл катарында ошо көптөгөн чыгармалардын арасында жашап, бүгүнкү күнгө жеткирип отурат. Ошондуктан ырыбызды хит кылган элибизге терең ыраазычылык. Кол чабуулар болсун, ийгилик каалайлы. Суран Садвакасов, Айгерим Эшим, Улан Осмон уулу, өтүп бериңиздер, келиңиздер. Кол чабуулар, буюрса мыктыңыздар жеңет деген ишеничтемин. Кийинки. Бизде болсо кадырлуу коноктор, анан албетте эң мыкты клип каарманы номинациясындагы бир кызыбыз бар эле, ошолорду тосуп алалы. Кеттик, музыканы катуураак бергиле. Мына сага. Эрлан Андашев, Абир Касенов, Калипа Таштанова. Өмүрбек келатат менимче дагы. Өмүрбек Исраилов дагы бар экен. Кол чабуулар болсун. Ассалому алейкум, кандайсыз? Келиңиз, Абир мырза, келиңиз. Кыргыз шоу бизнесине кош келипсиз, келиңиз. Келиңиз. Абир мырза, келиңиз. Ой, келгиле, келгиле. Ну ничего себе. Монголия кинофестивалынын катышуучулары, келиңиздер. Чын эле Монголия. Мына Өмүрбек байкени караңыздар, кадимкидей эле мына бирөөнү өлтүргөнгө келдиңиз сиз, бүгүн киллердей эле келдиңиз го мындай. Пальтонун ичинде эч нерсе жокпу, автомат дегендей? Жакшы. Өмүрбек мырза менен Калипа, албетте, эң мыкты клип каарманы номинациясында, ал эми Абир Касенов менен Эрлан Андашев байкелерибиз, бул бүгүнкү биздин кадырлуу конокторубуз. Кол чабуулар бар бекен? Кана кол чабуулар, келиңиздер. Кандайсыз, Өмүрбек? Эмне жаңылык болуп атат театрда, кинодо? Ушундай клип каарманы дегенге катышат келбейт деп атты эле, эмне болуп келип калдыңыз? Кайра кайра чала берген эле келип калдым. Каяктасың, бол эле, бол, бас эле, бас. Калипага. Азыр фестиваль жүрүп аткан негизичи, студенттердин театралдык фестиваль жүрүп аткан, ошол жактан эле келип калдык. Прямой эле келе бердиңиз, э? Жакшы. Калипа, кандайсыз, жакшысызбы? Ишеп элесизби? Ишеп атам, андай өткөрө бербейлиби де. Бир эки ооз сөз, образыңыз боюнча күттүңүз беле, күткөн эмес белеңиз? Эмнени күттүм? Мени күттүңүз беле дейм да, негизи ушул жактан алдыман чыга калат Клип деп. каарманына кошуп коет, ушундай биздин шоуга катышып калам деп күттүңүз беле же үйдө жаккан жерден чакырып Албетте, келиштиби? жок, күткөн эмесмин, анткени бияктан эң өзүн айтып турган Өмүрбек, Айгеримдер татыктуу деп ойлойм, анткени мен көп болду тартылбай калганман клипкечи. Мындай суроо: Айгерим менен чогуу чыккыңар келбей койду, эмнеге өзүнчө келдиңер дейм да. Жашпы? Жакшы. Айгерим өзүнчө чыккысы келди да, жанагындай образы мененчи. Эрлан мырзага бир эки ооз сөз. Так, Эрлан мырза, эми Абир экөөңүздөр тең, албетте, буга чейин тастыктап койгонсуңар, хитмейкерсиңер, толтура хиттериңер бар, ошондуктан силерге сөз жок, өтө бергиле. Маанай кандай, келиңиз. Ассалам алейкум, кутмандуу кечиңиздер менен. Эми бүгүн жыргап, жакшы маанай өзүңүздөргө тартуулап кеттиңиздер. Мен Сиздерди көргөнүбүзгө аябай кубанычтабыз. Чоң рахмат. Абир мырзаны кел, бир сүйлөгөнүн угуп коелучу, дайыма эле ырдаганын угабыз эми. Ассалому алейкум. Вау деп. Кандайсыңар, урматтуу достор, кыргызстандыктар, барсыңарбы? Жетет, жетет. Чоң рахмат баарыңыздарга, ийгилик. Кол чабуулар. Алдыга. Эрлан Андашев, Абир Касенов, Өмүрбек Израилов, Калипа Таштанова. Эң мыкты клипмейкер номинациясындагы Нурсултан Кубатов өзүнүн жан шериги менен жана ошондой эле эң мыкты кавер аткаруучулар Элен жана Тынысхан. Жылдын мыкты кавери келип атат. Анын аркасында эле кимиси келатат, кимисин көрдүм. Тынысхан жана Элен, албетте, жана ошондой эле Нурсултан Кубатов өзүнүн жубайы менен. Кол чабуулар бар бекен? Бурят элдеринин кинофестивалине кош келиңиздер. Вау, ну ничего себе. Карагылачы, кандай гана образ, э? Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Үйдөгү шырдактарды кийип келип алыпсыңар, э, силер. Албетте, сонун образ, мынакей караңыздарчы, кыргыздын колорити, сонун образды тандаганда кандай болуп кетти? Кандай тандадыңыздар? Ким каяктан алды? Ал эле, бул эле. Экөө бир эле окшойт. Элен сүйлөп койсунчу. Мен аябай толкунданып атпаймынбы? Анда мен сүйлөйүнчү. Байра деген бизде бренд бар, ошол Байрадан экен экөө тең, э? Сөз жок. Экөөңөр толкунданган бойдон тура бергиле депчи. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Бул жактар менен сүйлөшөлү. Сиздер атайын мындай сүйлөшүп алып кийинген окшойсуздар, э? Мындай окшош ак кийинели, мындай шоколад, молоко деген сыяктуу бир нерсе болду. Нурсултан мырза, сиз көптөн бери негизи жоголуп кеткенсиз. Анан кайра пайда болдуңуз? Негизи тажрыйбаңызда канча клип тарттыңыз, анан Канча жолу жоголдуңуз эле деп. Келиңиз. Канча клип тарттыңыз эле, ошол боюнча бөлүшө кетиңиздер. Быйыл ушундай номинацияга илинем деп ойлодуңуз беле, утам деп атасызбы? Оюңуз менен бөлүшө кетиңиз. Негизи мен 5 жыл подряд ушундай номинацияга ээ болгонмун. Анан бир 3 жылга, ну, тилекке каршы, ошо тыныгуу болду. Все, хорошо. Кол чабуулар болсун, э? Эми тынбаңыз. Эми тынбаңыз. Ырчы жылдыздар сиздерден гана, албетте, буйрутма кылсын. Тынысхан, Элен, Нурсултан Кубатов жубай менен кол чабуулар менен өтүп бериңиздер бул жерге. Ооба. Үшүп калбаңыздар, биз тоңуп калдык. Клипмейкерлер Бек Осмонов, Темирлан Алдаяров. Мына сага. Молодцы, молодцы, азаматсыздар. Жакшы, жакшы. Сиздерге сөз жок, өтө бериңиздер. Сөз жок, азаматсыздар, бара бериңиздер. Чоң рахмат, жылдын мыкты клип тартуучулары. Келиңиздер, кийинки машинаны тосуп алалы. Кийинки машина келе жатат. Макул. Могул жұрт тажатты кайра кайра келе берип. Так. Олжалар болсун, талант алтымышка Ая Садырова. Келиңиздер бул жакка. Ассаламу алейкум, саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшы. Вау. Ну ничего себе. Жакшы, жакшы, жакшы. Жакшы кимоно экен дегендей. Кимоно. Ая эжеке, сиз 2003 жылы бир эликсир ичкенсиз, э? Ошол бойдон азыркыга чейин жапжаш бойдон келе жатасыз. Сиз эмнеге ичкен эмессиз, да? Кол чабуулар, сиздер быйыл кайсы номинациядасыздар? Жылдын мыкты дуэтинде. Кол чабуулар барбы? Барбы, барбы, кол чабабыз, Жылдын келиңиздер. мыкты дуэти. Анан мындай суроо сиздерге. Сиздер өз өзүнчө такыр мындан ары ырдабайлы деп чечтиңерби? Дайыма эле дуэт болуп атасыздар. Ырдайбыз, ырдайбыз, Кудай буюрса, бөлөк бөлөк деле ырдайбыз. Сиз бир эки ооз сөз. Көптөн бери сизди уга элекпиз. Ырларыңызды угуп атабыз. Элдер менен учурашып, каалоо тилек. Саламатсыздарбы? Жаңы жылыңыздар менен. Вон, Чоң рахмат. Жылдын мыкты дуэти болосуздар деген ишеничтемин. Буюрса, өтө бериңиздер. Тоңуп калдыңыздарбы? Үшүп калсаңыздар бара бериңиздер. Биз вообще болбой калдык. Талант алтымышка Ая Садырова. Айдабы маршрутка менен, а, жок. Мына сага. She's got knee-high boots and electric hair. She's born to be a rock star, I swear. Самара Кеңешева, жылдын мыкты айымы, кол чабуулар. Вау. Ошо ким эле келатат десе, жылдын мыкты айымы келаткан турбайбы. Келиңиз. Эжеке, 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 кандайсыз? Жылдын мыктысы болсоңуз эле киши карабай каласызбы? Келиңиз эми. Ал сиздики эмес беле? Келиңиз, саламатсызбы? Кандайсыз, жакшысызбы? Быйыл кандай иштедиңиз? Кандай эмгектер болду? Кандай татыктуу болду ушунун баары? Айта кетсеңиз. Эми эл билет да кандай иштегенимди. Терең ыраазычылык билдиребиз. Азаматсыз, ушундай сонун. Кол чабуулар бар бекен, келиңиздер кана. Ой, эжеке, чоң рахмат. Ыраазычылык Жылдын билдиребиз. мыкты айымы Самара эжеке, өтө бериңиз төргө.